тааланын тынчтыгы саламы берекеси жана ырайымы жалпыбызга болсун кош келдиң рамазан деп ушул берекелүү рамазан айында эң биринчи телеберүүбүздү баштап жатабыз жана бүгүнкү күнү ушул биздин куттуу студияга конок кылып чакырган биздин кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтии замир кары ракиев куттуктооңуз менен келдиңиз баштап берсеңиз урматтуу кыргызстан элибиз кыргызстанда жашаған жалпы мусулмандар баардыгыңыздарды мына ошо кирип келген рамазан айы менен чын өстен куттуктайбыз Бұл ай алла Тағаланың айлардын ичинде султан кылып койгон айлардын эң улугу кылып койгон бир улуу ай болуп барды баардыгыбыз бул айларда бир алла таалага жакындап дуба тилектерибизди кылып күнөөлөрүбүздөн арылып ел жерибизге тынштық тилеп бир жакшы өткөрүп алышты құдайымдан кудайымдан кетмекші мен алла тағала ушул айыбызды баардыгыбызга кут кылсын чоң рахмат отуз күндік орозо ой тазартар жорошо бақтылу болор жолошо деп бекеринен айтылбаса керек өзіңіз айтқандай ұшыл 11 айдың султаны болған, ұлысы болған, сулуусу болған, қадыры бийик қадыр түн қатылған ұшыл орозо айына мына туш келіп кіріп келіп жатабыз айының ayının berekesi, kasiyeti, fazileti yönünde daha kişine ayta geçseniz. bu e, oroza ayında e, Allah Teala'nın e, sözün Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem başka e, o vakitte kılınan cakşişlerine bir pindesi, e, bir cakşiş kısa Allah Teala şunday süyünüp o şunu o neseden 700 ise geçeyin o şunun soğuklarını götürür. E, bir o orozonu, orozonu bu мен өзім men білем эсебин деп алла таала мен өзім білем, менин мен үшін ішіп жатқан тамағын таштады менің разылығым үшін ішіп жатқан суусун таштады шахабатын таштады ошон үчүн мунун эсебин мен өзүм ғана билем деп бул орозонун эсеби аллаға ғана маалым болгон сооптордун эсеби аллаға ғана маалым болгон ушундай улуу айга кирип атабыз эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейким вассалам орозодобул орозо айын үчкө бөлүп пайгамбар саллаллаху алейхи васалам башкы он күндүгү алла тааланын мээрими жааган күндөр ортоңку он күндүгү алла тааланын кечирими жаай турган күндөр акыркы он күндігі алла таала тозоктон өз пенделерин азат қала турган күндөр деген эми урматтуу бир туугандар орозо тууралуу ондығын, жүздігін хадис айаттар үшін деп артартынан келген ороза айында шахру рамадан әлдері үңзіла фейгіл Құраан біздің ар бір мұсулман үшін есінен шығар керек бізді Құран түшбе көнді Құран бұл біздің екі дүния үстін бақтысы Құран бізді бейішкесі үйрой тұрған нәрсе Құран менің ғана, Құрандың жолы менің ғана жашаганда бактылуу болоорубузду билебиз бирок ошо ыйык курани каримда ушул улуу айда орозо айда түшкөн бул нерсенин баардыгы эмне бул орозо айынын фазилети орозо айынын улуулугун билдирип турган нерсе эми мынчалаган хадистерибиз бар бирок урматтуу бир тууган ошого ар бирибиз аракет кылып алла таала мына ушул айды даңктаптыр айлардын ичинен қойып кылып коюптур айлардын ичинен өзгөчө кылып коюптур құдай таала бұл дүниені жаратқанда адамдарды жаратып алардын ішінен пайғамбарларды олияларды салихтерди өзгөчө қылып қойды дейт күндөрдү жаратып туруп жума күнін өзгөчө қылды айларды жаратып рамазан айын өзгөчө қылды түндөрдү жаратып кадыр түнді өзгөчө қылды деп ушундай бір өзгөчө болгон алла таала ушул айда жақында алгыла деген айға кіріп келе келатабыз ошоға ушундай бир аяр мамиле кылып өзүбүздү ниетибизди жаңылап ушул айда мен күнөөлөрүмдөн арылам ушул айда бир дубаларды кылам бакыт таалай тилейм өлкөмө деген сезимдер менен киришибиз керек орозолорубузду жакшылап тутуп орозо эң чоң ибадат болуп саналат пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассалам бир күнү минбар деп трибуна азыркы тилибиз менен айтканда tribuna, мечиттердин ичинде минбарга чыгып birinci минбарга чыгып duru, amin, экинчи экинчи тепкичке чыкканда дагы бир жолу амиин үчүнчү тепкичке шығып дағы бір жола Амин деді. Амин деген араб тілінен которгондо бұл аллахым о құдайым кабыл деген сөз ошонун тегерегінде отырған сахабалар пайгамбарыбыздын жолдоштору пайгамбарыбыздын ушу кылган ишине мындай таң қалышып кейін о алланың пайғамбары сен ар бир тепкичти чыкканың сайын Амин құдайым кабыл дедің дедиң эмне дегенде Пайғамбар ушундай деп жооп берди мен чыгып атқанда жибрайил периште жаныма келді. ушинтип тұрып, ең бірінші ушул нерсен айтты Бұл дүниеді кімдегім ким бар болып тұрып, ата жанында болып тұрып, ошолордун ак батасын ала албай тозокко болып қалған калган қарғышын алып тозокко лайықты болып қалған адам алла таала аны өзүнүн рахматынан алыстатсын деді мені амин құдай қабыл қыл деп айткын деди эле мен амиин дедим экинчи тепкичке чыкканда кимде өмірі нө береке болып рамазан айына жетіп келген болсо рамазан айында ошо айынын берекетинен пайдалана албай күнөөлөрү жуулбай калган адам алла тааланын мээриминен алыстасын деди мен амин дедим үчүнчү тепкичке чыкканымда сенин атың аталган жерде сага урмат сый кылып сага салават айтпаган киши да алла тааланын мээриминен алыстасын деди мен амин дедим деген урматтуу бир туугандарыбыз ошон үчүн баардыгыбыз ата энелерибизге аяр мамиле кылалы ар бирибиз урматтуу жаштар ошо ә, теле көрүүчүлөр баардыгыбыз кимдин ата энеси бар бул бактылуу ушул орозо айларда өзгөчө ата энелерибизге өз бир белектерди алып берип көңүлдөрүн алып батасын алганга аракетибизди кылалы анан өзгөчө бул өзүңүз айткандай орозо айы рамазан айы бул курандын айы болуп атпайбы анан өзүңүз дагы мына алла таала пайгамбарыбызга түшүргөн эң акыркы ыйык китеп бул куран да құранды біз ошол жат кылып менен жашап амал кылып жана құрандын акыйкаттарын жалпы инсаниятқа жайышыбыз керек экен да ошондой милдетибиз бар анан ошол куранга өзгөчө ушул айда кандай мамиле жасашыбыз керек өзү мусулмандын жашоосунда куран деген кандай болуш керек ушул жөнүндө кеп козгоп берсеңиз эми бул ай куран жана мен башында айтып кеткендей куран бул инсан баласынын адам баласынын бактысы үчүн түшүрүлгөн бир китеп курандын ичи менен жашай тұрған болсо курандын айтқан нәрселеріне неш шықпай тұрған жашоо болған болсо бізді бейішке сүйрөй тұрған, дүниенің бейішіне да сүйрөй тұрған, ахыреттин бейішіне да сүйрөй турган ушу бир жалгыз кудайдан түшкөн құдайдың ыйык китеби болған курани карим эми курани каримдин ичи толо ушул адамды жакшылыкка үндөп жамандыктан кайтарган китеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васалам ушул куранды ушундай деп баяндаган Құран бұл курандын ар бир тамғасына ондон сооб алына турган нерсе дейт ондон соу алына алиф нерсе мим деген бир сөз бар құранда. куранда мим деген бир дай оғылып қалады бирок алиф деген өзүнчө бір тамға лям деген өзүнчө бір тамға мим деген өзүнчө бір тамға. ар бирине ондон сау аласың деп пайгамбарыбыз ушуну баса белгілеген. құран адамдың даражасын көтөрө турган нерсе көп Құран оқыған адам Құранды көп оқып, Құранды көп жаттап куранды ошонун жашоосуна жашаған адам сөзсүз бактылуулуа жетет эми өзгөчө рамазан айында құран түштү деп атабыз Бұл айларда пайгамбарыбыз саллаллаху алейким вассаламга жебирайил периште келіп, экөө ушундай жанаша отырып туруп Құран окуйт эле деп сахабалар айды ушундай деп баяндайт ошого қарата мына бізде орта азия қалқында деги жалпы ааламда мусулмандар жашаған жерлерде адат болып қалған. рамазан айларында мына таравих намаздары бар таравих намаздарында қатым Құран дейт Құран куран ушундай бір алты беттен тұрған ушундай көлөмдүү бир китеп болгон болсо ошону баштан аяк окуу биздин адатыбыз болуп калган тарабих намаздарда быйыл дагы мына кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы муфтият тарабынан буйрук чыгарып баардык кыргызстандын мечиттеринде азыр кудайга шүгүр карыларыбыз куранды жаттаган бир беш миңге жакын жаш улан кыздарыбыз чыкты ошого мына жигиттерибизге ар бир мечитте хатым болбогон мечит калбасын күнүнө бир парадан окулуп Құран, Құран менен алла Тағалаға жалынып жалбаралы дедік. Еме курандын ар бир тамғасы ошондой сооп екен. құранды қатым кылып туруп құранды қатым деген ошо Құранды толық баштан аяқ оқып шыққан, бир тамғасын қалтырбай оқып, ошону ыхлас менен ушул ыйык Құран деп башқа китептерге окшоттурбай аны жөн эле бир башка бір жомок окуп атканга окшоштурбай мұны курандын Құдайдың сөз екен, алла таала разы болот ушул сөздө мен кудай менен ушул құран арқылы сүйлөшүп атам деген мааниде ушундай бір жақтырып туруп оқып, ошол нәрсені оқып бүткөндөн дуа қыла тұрған турган алла таала алла Тааланың жаратқан периштелеринин бары амин деп ошого ошону коштоп тұрушат деген ошон үчүн урматтуу бір туғандар ушул айларда Құранды көбүрөөк окуйлу куран менен жашайлы құран деген ушундай улуу сөз пайгамбарыбыз саллаллаху алейки саллам бир жерде құран оқылбаған үй бузулуп жатқан үйгі окшош дейт жатқан барды баардыгыбыз билебиз жолдордо жолоочу болуп жүрөбүз илгерки коргондор бузулуп жатқан үйлер, же болбосо мүрзөлөрдүн жанынан мындай өткөндө адам чочуп зорго өтөт жалгыз өткөндө кадимкидей пайгамбар саллаллаху алейки вассалам құран оқылбаған үйді. дайыма құранға амал кылынбаган үйді ошого окшоштурган ошондой бузулуп жаткан үйгө окшош дейт заңгыраган үйүң бардыр бирок кудай астында сенин особняктарың сенин ушинтип куруп койгон сарайларың куруп койгон акыркы моделдер менен куруп койгон кооз кооз үйлөрүң өзүңдүн көзүңөчө ошондой бир сарай болуп көрүнүп аткандыр хан сарай сыяктуу болуп а бирок кудайдын астында жанагы талааларда калган эгер куран окулбай турган болсо талааларда калып айласы кетип қалған адамдар жанынан өтсе есі шығып кеткен бузулуп жатқан ушинтип айласы кетип қалған үйлөргө окшоштурган ошон үчүн урматтуу бир туугандар эч кимибиздин үйүбүздө куран жаңырбаган үй болбосун ар бирибиз куран куран менен жашайлы азыр мына кудайга шүгүр мамлекетибизде үч миңден ашык мечит бар мына бишкек шарында астановка с мечит болуп атат қатым хатым курандар биздин шүгүр керек элибизде дин эркиндиги болгондугу үчүн мына ушул үші, эгемендүүлүктөн бери мына отуз жылдын ичинде ушундай астыга чыкты борбор азияда Қырғыстанға таянып қалды азыркы кезде карылар аалымдардын чыккандары ошон үчүн урматтуу бир туугандар ушундай учурдан пайдаланып тарабих намаздарга барып жоқ дегенде Құранды оқи албасак да бетінен оқи албасак ошону укканга аракет кылып ошонун соопторун ата энелерибизге багыштап тэтиги өтүп кеткен канча ата бабаларым энелерим менден куран үмүт кылгандарга багыштаймын кудайым Құран менен мени деп ошондай бир багытта бағы. Ә, кызмат кылганга аракетибизди кылалы куранга жакын бололу бул айлар бизди бісті, куран биздин даражабызды көтөрөт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кутту хадисинде бир коомду алла таала курандын курандын урматы менен куран менен бир коомду даражасын өйдө көтөрүп коет дагы бир коом бар аны Құран аркылуу құдай таала даражасын ылдый түшүрүп ийет дейді муну кандай түшүнөбүз дегенде құранды оқып курандын ичине амал кылып ошону ішке ашырып ошону жашоодогу жашообузга құранды аралаштырып курандын адал дегенин адал кылып арамын арам кылып курандын нуғы менен жүрген, мұны құдайдың сөзі деп дайыма төс төшүнө ушинтип көкүрөгүнө сактаган адамды кудай таала даражасын көтөрөт егер құранды мен Құранды тең сенбей, тұра құранды басып бұл деп ұшындай мамиле қылған адам құдай сақтасын, даражасын алла таала адамдардың таманына тебелетіп коет екен. анан ұсы ушундан мисал қатар, мына практикадан мисал қатар айталы Гечекі мына алла таала рахмат қылсын, чубак эжекебиз өтүп кетті, Бұл қырғыз елінің ар бірінің 8 жашар баладан 80 жашарық чейинки карыялардын да устазы болуп қалды. ар бир нерсени жумуртканы кандай жейин чайды кандай жатайын жаздык жазданайынбы жазданбай эле жата берейинби дегенден баштап ушул эмнени болсо ошо чубак жадан сұрап қалды элек Бұл кишинин даражасын кім көтерді? Құран көтерді. құран менен куранга амал қылды алла таала мына эл адамдын эсинен чыкпай ал киши кетсе де ошо чубак ажы айтчу деп дастан қылып кыргызстанда ушундай пайдаланып қалды. Бұл нерсе емнеден. Құран менің даражасын көтірген адамдар Бірақ бирок қиын қиын адамдар шыққан, қырған, Құранды басабыз бұл мындай деп Құранға сөз азыр елемес, эмес өзүнүн балдары ұшылылар жөнінде кеп қылбайды. ошон үчүн урматтуу бір туугандар баардыгыбыз өзүбүздү құдай менен кармаша албайбыз кудурети алла таалам баардыгыбызды жеңет баардыгыбызга күчү жетет ошону эч уақытта унутпайлы дайыма куранга жакын бололу пайгамбарыбыздын сахабаларын туурайлы пайгамбарыбызда билесиздер абу бакир родияллаху анку пайгамбарыбыздын улуу сахабасы болған ошо киши качан куран окуганда ушинтип ыйлап окуйт эле дейт курандан ыйлап ыйлап өзүн кармай албайт эле усман родияллаху анху ушундай көп куран окуйт эле адамдар ошо құран окуганына таң калып калат эле дайыма ошо курандын барактарын ачып ошинтип ыйлап ошого акыл жүргүзөт эле ибнмау радяллаху анху деп пайгамбарыбыздын жанында өтө жакын сахабасы жолдошу болгон пайгамбарыбыз өзү алла таала жибрайил периштеге қандай оқып бергенін, Құранды қандай оқып бергенін, жибраил периште келіп, мен мага қандай оқып бергенін, мен шығып тұрып, силерге оқып окуп бергенимдей қылып, Құранды уккуңар келебі, о алланын пайғамбары так ошондой қылып уккубуз келет дегенде ибнмасуту окутуп уккула бул киши ошондой оқыт деген ушундай Құранға ұста, Құран ілімдерінің курандын ар бир аяты кажерде түшкөн имне себеп менен түшкөн қандай оқылған бүтүн жат билген ошо ибн мау куранга ушундай көп қызмат кылган екен. Қызмат кылып дайыма алдыда болчу эле дейт ошондой өзү арык адам эле дейт дайыма аракетте

курма даракка уже чыгып бараткан эле деп. Шығып чыгып баратканда ошентип баға лектері түріліп, ушу шыйрактары көріліп, ошо арықтығынан ошо жаны тынбаган адам арық екен, арык экен деп тұрып, бір бир киши деп уштай тұрған болсо ошо қолына батып кете тургандай эле ичке экен дейді. жанында сахабалар минтип қарап тұр карап туруп ошентип күлүп калышканда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буга күлбөгүлө ун Құранға қылған кызматы башкасын баалап тұр ушундай деген ухуд тоосу деп мадина шаарында баардыгыңыздар ажыға умраға барып атабыз ухуд тоосу өтө чоң тоо бар мадина шаарында ушул ухуд тоосун көрсөтүп туруп ибнма қиямат күні күнү унда таразада оор болот деген Құранға қызмат қылған, Құранды көп окуган курандын аяттарына амал қылған, Құранды үйлерге киргизген құранды балдардың жүрегіне киргизген балдарды құран тарбиясы менен тарбиялаған адам кудайым дара жасы ошондой алла тааланын астында бийик болот ошон үчүн ошо куран айы шахур рамадан шахрул куран деген сөз бар рамазан айы бул кураандын айы дейт ошон үчүн бул айларда көбүрөөк мамиле кыла турган нерсебиз орозобузду туталы адамдарга орозо тутканда бир эле казанды эмес акылыбызды колубузду бутубузду көзүбүздү кулагыбызды бардык мүчөлөрүбүздүн баардыгын орозо туткуралы мурун ушак сүйлөсөк сүйлөбөйлү ушак уксак укпайлы жаман сөз уксак укпайлы адам менен урушпайлы колубуз бутубуз менен адамдарға ыза көрсөтпөйлү акылыбыз менен бир жамандык ойлобойлу ошентип туруп андан кийинки ибадат урматтуу бир тууган ошо куран окуганга куран укканга тарабех намаздарына барып катышканга үйлөрүбүздө карыларыбызды чакырып төрүбүзгө отургузуп үйлөрдө куран нурун жаадырганга ар бирибиз аракетибизди кылалы құдайым ошо тилектерибизге жеткірсін чоң рахмат алла ыраазы болсун мәжеке айтсаңыз бұл мына рамазан айыға ошо он бир айдын рамазан айына кіріп келе жатып мусулман мусулман баласы қандай даярдық менен қандай үмүт менен негізі кіріш керек жана ушул айдын береке сообунан кур калбаш үчүн ушул айда кайсыл амалдарды көбүрөөк кылганы аткарганы жакшыраак Бұл айларда емен киргенибизде урматтуу бир туугандар биз кээ бир мына жаңы жыл майрамы деп башқа майрам деп адамдар ушу декабрь айының башынан баштап эле өзү эмнеге даярданып атканын билбей эле тазалап ушинтип эле даярдана беришет анткени қанына сиңип кеткен екен. а рамазан айына құрубан айт майрамдарына дагы биздин динибизде белгіленген майрам болгон үчүн буларга ушундай бир даярдык кылганга үйрөнүшүбүз керек ар бирибиз үйлөрүбүздү тазалап колубуздан келишинче ушул балдарыбызга жаңы бир белектерди тарбиялап үй бүлөлүк жашоолордо бири бирибизге белек берип дегендей азык түлүк алып ошонун астында мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша ушундай адамдарга бир ооз ачырам деген өзүнчө азык түлүктөрдү коюп өзүнчө азыр мен эми өзгөчө кайрылып кетерим кудайга шүгүр бизде бір 15 жыл мұрын келіп, біз елдерді оғыз ашырып ұлалы дегенде адамдардың түшінігі жетпейді. Чоң-чоң бай адамдарды әлі, бір 10 кешік оғыз ашыр десең, ошын ойлонша тәлі. Бір оқ Құдайдың жардамын қараңыз, бір 10-15 жылдың ічінде, ақырқы мұна 3-4 жылдың ічінде оғыз ашырып қой деп бір адаммез, оғыз ашқанға кеші таппай қалған ұчырлар болды. Ресторандар, мечиттер толуп ошого урматтуу бир туугандар быйыл кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы ушуну бир башкача бир өңүткө буралы деп бул башка жерге тиешелүү эмес ош шаары менен бишкек шаарына деп быйыл ушундай кылдык мечиттерибизде ооз ачыруу боло